Мына ушул үч түрдүү үй бүлөдөн береке качып, ал үйдү шайтан ээлеп, периштелер алыс качат. Алар кандай үй бүлөлөр? Биринчи, ал үйдүн ээси, атасы же жалпы үй бүлө мүчөлөрү эгерде оройлук жана бири бирине корс мамиле кылганда. Экинчи үй бүлө бул ал үй бүлөнүн бири биринен кылдызларын, ката кемчиликтерин, айыптарын издеп таба бере турган болсо. Ал эми үчүнчү түрдүү үй бүлө бул үй бүлөнүн ээси болгон күйөөсүнө үстөмдүк кылып, ага өктөм сүйлөп жана күйөөсүн кор туткан аял бар үй бүлөдөн ар дайым периште качып, жин шайтан уялап, ал үйдүн берекесин кетирет. Ошондуктан, урматтуу момун мусулман бир туугандар, мына эскерилген сыпаттагы үй бүлөдөн болбогонго аракет кылалы.